Ассалому алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Маңдайымдагы ушул унаа сатылууда. Биз Ош шаарындагы Жапалак унаа базарындабыз. Бул биздин көрүүчүлөрүбүздүн унаасы болуп кетет. Mercedes Benz E класс, 211 кузов, комплектация Авангард. Биринчи сырткы көрүнүшүнөн баштайлы. Туманкалар бар, фара омывательдер, алдыңкы бамперинде алты парктроник датчиктери, дөңгөлөктөрү төртөө тең кышкы, протекторлору жакшы, ушундай куюлган дисктерде. Күзгүлөрүндө повторитель поворота. Арканкы бамперинде төрт парктроник датчиги. Дублирующий стоп сигналы бул жерде жайгашкан. Так. Головной фары линзованный. Люк бар. Отургучтары кара кожа, электро жылдыргычтарда, мультируль, монитор коюлган, отургучтарында жылытуу системасы, система контроль, система стабилизации дегеним бар, өчүрүп жандыруу. Климаты авто функциясы менен эки зоналуу. Парктрониктерди өчүрүп жандыруу, коробка автомат. Фара омывательдерди могу баскыч аркылуу иштетсеңиздер болот. Арканкы орундуктары, айтмакчы, могу подголовниктер дагы ошол баскыч аркылуу автоматтык түрдө жаткырып койсоңуздар дагы болот. Эми багажник жагын көрсөтөйүн. Запаска бар, домкрат, баллон ключ ушул жагында жайгашкан. Мынакей моторун отсек жакты дагы көрсөтөйлү. Айтмакчы, бул дизель, кыймылдаткычтын көлөмү 2,7 куб, турбинасы бар. Ошол эле АБС системасы, ушул жакта эле ошол система стабилизациянын функциялары да ушул жакта жайгашкан. Теплоизоляция бар, өз ордунда. Эми маалымат кагазын көрсөтөйүн. 2003 жылы чыгарылган, кыймылдаткычы жөнүндө айта кеттик. Коробка автомат, баасын дагы жазып койгон экен, 450 000 сом. Ээсинин байланыш номери 220 33 99 98 жана 702 33 99 98. Эми мындай бөлүп төлөө варианттары барбы же бир гана нак акчабы? Нак акчалыгы. Нак акчага экен. Алмашуу жолдору дагы жок. Унаа кайсы, Ошто эле болобу же кайсы жакта болот? Ошто эле болот экен. Жасай турган жерлери жокпу? Жок. Бир гана айдаш керек, э? Жакшы, дизель болгон үчүн мындай караганда күйүүчү май үнөмдүү эле болот. Кошумча маалыматты, эгер өзүңүздөргө дагы да башкача суроолор пайда болсо, ошол жогоруда көрсөтүлгөн номерлер менен байланышып, ээсинен түзмө түз толук маалымат алып алсаңыздар болот. Биздин канал аркылуу дагы өз темир тулпарыңыздарды ушинтип жарыялап сатсаңыздар болот. Унаа базарында туруп алып деле сатсаңыздар болот. Дагы да биздин өзүнүн байланыш номери дагы айта кетейин. 701 118 118, WhatsApp номерибиз дагы ушунда. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.